Достор, бүгүн 3-апрель 2022-жыл, Сокулук мал базарындабыз. Мына, 1 жашка чейинки торпокторду, эркек ургаачыларды тартып көргөзөм. 27 дедиңиз, а? 28, 27 демайку. 27. Ургачы, эркек? Үчөө ургачы. Үчөө тең ургач. 5-6 айлыктар, а, булар, а? 5-6 айлыклар. 5-6 айлык торпоктор. 28. Мынакей. Бүгүн кандай базар? Базар. Слабый бы, жакшыбы? Мал көп. Мал көп, а, вообще? Жакшы. Мына, базардын ичиге эми киребиз. Мына сүт эмди музоолорду тартып туруп, азыр эми тоого жарай турган, тоого, жайлоого кете тургандарды көргөзөбүз. Так, ассалому алейкум. Жакшы. Ургачыбы? Ургачы. Канча сурайсыз? 26да. 26? 26. Экөө тең, а? 26дан сурап атат, түшүп берет. Качты жигит? Кайсы сатылды? Вот тигини алдым, брат. Карап, карап, мыначы. Канча болду? 41 000 сом, брат. Канча? 41ге алдым. 41. Канча айлык, брат? 11 айлык. Ургачы, а? Алатовская. Күчкү мал да. 11 айлык, 41 миң болду. Жакшы. А могу кимдики экен? Семиз. Так, 41ге алып. 1 жашка чейинкилер. Бу жакта. Канча экен, шеф? 35 миңге. Ургачы? 35 миң. Жакшы. 35 миң сом. Канчадан? Ургачылар 30дан. А буларчы? Булар 57, эркектер. 30дан 57. Канча сурайсыз буга? 38 болдум, байке. 38, а? Жакшы. Байке, канча болду? 27 700, 600. 27 700, экөө тең эркек. Бул канча болду, таксыр? Ошондой. 27 700дөн, а? Булар да эркек, 6-7 айлык. Торпоктор. Мынакей, дагы бирөө келе атат. Канча болду экен булар? 84. Экөө 84, а? Экөө тең ургач. Экөө 84. Эркек, ургач, эркек. Бул канча болду? Канча болду? 28 болду. Алдыңыз, а? Ургачыбы? Эркек. Эркек. 28 миң. Жакшы, Ала-Тоо. Каналдыкы. Базар аламы. О, торпок. 28. Алынгандары ошондой. Мына жерде породаларды тартып коеюн, породаларды. Алейкум ассалам. 5. Галштин. Галштин. Швиц. Оч токол. Ангус 55. Ангус 55. Булчу? Галштин менен Швиц 55. 55 бул. Бул Швиц 55. бул 55. Элиталар экен, а? Алсаң түшүрөм. Жо, мен видеого тартам. Оптан алсаңыз түшүрөм. Видео ютубка. Шеф, канчадан булар? Алдыңызбы? Канчадан? 48? Байке, байке, телочки жүзү, телочки күчкү. Мына, 48. 65. 1 жашка чейинкилер бар. 48 сурайт, түшүп берет. Алынды, сатылды. Берилейин деп атат. Берилейин деп атат. Канча? Жетейин деп калды азыр. 500 сомго тырышпас. Жок, мен жакшы эле түшүп бердим. 500 23төн элесем 2000 түшүп берип атам. Ага, бутак мен бербей койгонмун. Ургачыбы? Ана, ургач. Канча айлык экен булар? 5 айлык. 5 айлык. Канча болду, байке? Канча болду? 35. Кулукту сурай албадык. Наркы 35. Укпай калды. Бул бучактар канчадан? 50дөн. Кымбат го сизде. Ооба, порода. Порода 50. Уй канча болду уй? Я. Канча болду эке? Айтты, угулбай калды. Так. Так, бычки. Канчадан бычкилер? 32-ди сурап турамыз, уступка кылып беребиз. Канча айлыктар бар? 5 айлыктар. 5 айлыктары. 30дан сурам дейт, сурап атам дейт, түшүнбөйм. Канча болду? 42 болду. 42. Ургачы кунажын. Ургачы кунажын болот. Канча экен бул ала турпак? 40 сурап атам. Канчага бересиз? 38ге берем дейт. Ургачы. Сиздечи? 30. Ургачы эркек? 30. Жакшы. Сен канчадан бересиң? Чокпу наркында? Чок. Мен кармап турдум. О, экөөсүн 32ден 32ге бербедим. 32ге бербедим дейт. Жакшы. Өзүм 1 гектар помидор ушул кишиге. Помидор. Помидор егип дейт. Так. Учок, ургачы, аралаш. Так, буяка жыйнапсыздар. Бир тай бар экен арасында. Бул канчадан болду билбейсизби? 38, 40. Эркек ургачы аралашпы же жок эркек? Ошо тай 28,5 болду. Анан берги алдындагы эки бука 98 болду экөө. Мына экөө, э? Жана чоң алдында эки чоң 98. Калгандары ушу 38, 39, 40 ошондой болду. 38, 39, 40. Булар эми того жайлоого кетет да. Билбейм. Буйруса. Кетет, билбейт экен. Жакшы. Мына достор. Сокулук мал базары. Толот адам. Сиздер только комментарий жазыңыздар. Эмне тартыш керек? Реклама болсо телефон номер 777 84 96 48. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар достор. Лайк басып колдоп кетиңиздер. Биз эминки чыгарылыш уйлар жакка өтөбүз, анан жылкылар жакка.